Тишинен баштайлы, биринчи. Бул ошондо жашы кандай болуп калат? Жашын эми 2 жаш, жазга 2 жаш болот деди. Омскийден немеден келди, цыгандын колунан келди. А, цыгандардын колунанбы? Ооба, цыгандардын колу бул. Тишин көргөзө бер, тишин. Так. Так, сыны аябай жакшы экен, а. Бисмилля. Бисмилля, тарт. Так. Таптаза бойдон экен тиши, а. Достор, аз токто. Жазга 2 жаш болот. Эми жаз келип калды, 2 жаш болот эми, а. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Мынакей, туугандар, бою канча чыгат? Бою 162 чыкты. Бир 1 62. 60 эсептедик, туура. 1.60 эсептедиңер, а. Ооба. Породасы кандай экен? Породасы Владимир менен чистый орловский. Владимир менен орловский аралаш. Смешанный. Жана бир нерсени чыгарган элең го. Ооба. Чечме немеде? Беш кашкабы? Беш кашка. Ооба. Ол каяка кеткен? Ол Бишкекте өзүбүздүкү калды, Бишкекке балдар. Талаш болду дегенсиң, а. Талаш болду, яман талаш болду. Кимдер талашты? Бишкектин балдары өздөрү келип, 5-10 сом акча карап шарт алышты булар. Ташкентте талашты дедиң, э? Ташкенттиктер менен, ооба. Ташкенттиктер менен. Анан мынаны бир алигинде Алланын бир мужизасы да, мына көрүңдөр, экиден мындай бар да. А, мындай шиштер экен, а. Шиштер, ооба. Бул шишик эмес. Өзү заводской ошондой. Заводской деген. Бир жолу Тубаса. көрүшүм, ооба, биринчи көрүшүм да бул. Ушундай экен, а. Биринчи. Томуктары бар экен да. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу өтө жакшы, Аллага шүкүр. Анда бир сыйра бастырып көргөзөлү анда, а. Ооба, бастырабыз. Мынакей, туугандар, биз Ноокаттын Чечме Сай айылыбы? Чечме Сай айылы, Кара Таш айылы. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн 23-март 2021-жыл. Биз Ноокаттын, айтылып өткөндөй, Чечме Сай айылында турабыз. Ушул жерде мына жигиттин жалгыз бир тайын чыгарабыз, туугандар. Бул тай азыр маалыматты толук айта кетсек, сурайлы, туугандар. Ассалому алейкум, бул тай боюнча. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы? Аллага шүкүр, өзүңүз кандай? Тай боюнча бир маалымат бер, а. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Тай аке Омскийден келди. Омскийден келди. Ооба, Омскийден келди, бир ай болуп калды. Бир ай болуп калдыбы? Ооба, цыгандардын колунан алып келди. Атасыны көрө элекмин, бирок апасы 180 чыгат точно. 1.80 чыгып калат. Чыгат апасычы. Ошондо ата, апасы орлов бекен же энесиби? Владимир энеси Орлов, Владимир энеси. Энеси Владимир. Ооба, атасы Орловский. Орловский жылкысы, а? Смешанный. Мүчөктөрүн көрүң, мүчөктөрүн. Мүчөлөрүн караңыздар, туугандар. Али Ушундай. түктөрү түшкөн жок али. Түгү түшө элек, а. Ооба. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, Аллага шүкүр, жакшы. Баары жакшы. Жээши Караңыздар, жакшы. туугандар, жээши Баары жакшы. Баары жакшы дейт. Тик туяк экен өзү дагы, а. Туяк, стакан туяк. Стакан туяк. Эгерде жаап калган болсо, алдыда мен номерлерди коюп өтөм. Минги боло элекпи? Жок, азыр. Бир дагы мине элек? Жок. Жээштери кандай экен? Жакшы, Аллага шүкүр, жакшы. Жакшыбы? Мине элекпиз, мына азап көрүң. Карагер болот экен, а, кудай кааласа, келечекте. Бирок жабышып адамга жакыныраак. Жакынышы адамы жакыныраак. Мынакей, туугандар, атты бир бастырып бастырып койгулачы. Аттын баскан басыгын бир сыйра сиздер менен чогуу көрөлү, достор. Ушундай дерзкий тайларды караштыргандар болсо, байланышып сураңыздар, туугандар. Өтө сурап, Ноокаттын Чечме Сай айылына келип, бул атты көрүп кетсеңиздер болот, достор. Документтери жок, а? Документтер жок. Апасыныкы бар экен, мунуку жок. Владимир апасы бар бирок. Мында ошо Россияда туулган экен, өзүнүн колудачы. Бир ай болупту да келгенине. Ооба, бир ай. Така көрө элек. Жок, такы көрө элек. Така көрө элек. Такы көрө элек. Эми, тууган, баасын канча деп атасыңар мунун? Баасын, аке, бүт жабыштырып эле койдум. Жабыштырып. Баасыны 350 койдум, аке. 350 000 сом. 350. Эми насип, эми бул насип, атты түшүнгөн адам атты карап өз конкрет баа берет, а? Баа берет. 350 000 сом, дагы кеми болот. Кеми бар аны, сөзсүз. Сөзсүз болот, а? Бар, ооба. Судалашабыз эми. Соодасы кылса болот экен, туугандар. Анда тайдын баардык жагын сиздерге мен көргөзгөнгө аракет кылдым. Боюн айттык, туугандар. Тишин көрсөттүм. Мүчөлөрүн мынакей сиздерге тартып бердим, достор. Бастырып койгулачы бир сыйра. Ушундай бастырып бер, а. Жаккандар Чечме Сайга келесиздер. Алдыдагы номерлерге чаласыздар, туугандар. Муз ТВ каналына катталып, ушул тайды кимге насип кылган болсо, алып калсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, бул көргөзүүнү аяктабай турган болуп калдык, туугандар. Себеби дегенде, бул жакта дагы бул жигиттин үч аты бар экен. Ошол менен чогуу төрт атты чыгара турган болдук, достор. Анда бул экинчи аттан баштай беребиз. Экинчи ат боюнча мүнөздөмөсүн айтып бербейсиңби? Так, бул акем Россиядан келген бу ям. Бул Россиядан келген. Ооба, Өзү силер Россиядан алып келет экенсиңер да жылкыларды, а? Ооба, Россиядан алып келмей, редкий чыгам өзүчү. Редкий чыгам. Мына келгениге кыйла көп болуп калды. Биринчи номер караганда. Биринчи номер 3 ай болду дедиңби келгенине? 3 ай, 2 ай болуп калды огачы. Мыналарга көп болду. Канча болду бунун келгенине? Буларга келгениге бир жылдар өтүп калды. Кечээ тайында келген. Тайында келген. Ооба. Ошондо азыр канчага толду бул? Ошондо 2 жаш болот деп. 2 жаш болот, а? Сайыпкерлерим бир көрсүн. Мынакей, достор. Өздөрү эми айтат. Өзү кулунунда келген да былтыр, а? Ооба, мынакей. Мынакей, достор, көрүңүздөр. Бирок адамы жаман жакын. Минги кылып үйрөттүңөрбү, жокпу? Ооба, секе секе минип атабыз азыр. Минип атасыңар. Ошондо кунан чыкма экен, а, туугандар? Кунан чыкма. Көрүңүздөр, бир минип койбойсуңарбы? Баасын жөндөй эле коесуңарбы? Баасын арзан эле койдум, жабыштырып. Жабыштырып эле коесуңар, а? Эйлем аригинде болосуң азыр. Мындай ала турга. Ооба. Акча качкан убак азыр туруп эле. Ооба, жабыштырып эле койдум арзаныраак кылыпчы. Канча деп койдуңар? Баасыны 220 деп койдум. 220 000. 220 000. Мынакей, туугандар, бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Белгисизби же белгилүүбү? Шу породасыны сайыпкерлер айтсынчы, мен эми билбейм да кандай, бирок орловский аралашма барбы дейм да. Орловский болушу мүмкүн, а? Каным барбы деп ойлойм. Бир бастырып койгулачы. Мынакей, туугандар, экинчи номерде чыккан ушул жазга уже кунан болуп калыптыр, туугандар. Тиштерин көрүңүздөр. Бою канча чыгат, бою? 160тан өтөрөөк окшойт. 1,60тан өдө. Мынакей, достор, 1,60 сантиметрден өдө чыгат экен. 220 000 сомго коюлду, а? Адам үстүнө чыгып калгандан кийин совсем бөлөк атып коет. Башкача болуп калабы? Мынакей, атты дагы толук түзүлүшүн көрүп атабыз. Бул жакта дагы аттар байланып турат, азыр аларды дагы сиздерге көрсөтөбүз, достор. Анда бул ат жаккан болсо, алдыда мен номерди коюп атам, эки номер жазылат, достор. Ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Аттын ден соолугу жакшыбы? Жеши жакшы дагы. Жеши жакшы. Чуркаштарычы? Чуркаштарын көрүп атасызбы? Эми тарбиялаш керек баары бир, а? Кичине тарбия керек. Тарбия керек. Мээнет керек азмаз. Мээнет кылыш керек экен, туугандар. Анда кийинки атты көргөзбөйлүбү, а? Кудай кааласа. Кийинки атты көрсөтөлү, кеттик. Мынакей, туугандар, Махамад Расул, бир бул үчүнчү ат болду ошондо, а? Үчүнчү номер, ооба. Үчүнчү номер. Бул аттын биринчи тишин көргөзөлү, тишин тарталы. Бул бирок экинчи номерге караганда жаш. Жашыраак. Кечирээк, ооба, кечирээк. Канча ай кеч? Мен ошондо бир 2 ай, 3 ай кечикпи деп ойлойм, менин оюмча. Бирок саяпкерлер айтсын, кандай разница бар, чтобы бизден вкус болупчу. Ошондо кунан чыкмабы булар? Кунан чыкма. Кунан чыкма, экөө тең. Бирок мынанысы бийигирээк экен, а? Бунусу аз маз кичинерээк. Эми өтө кичине эмес, бирок 1-2 сантиметр кичине болушу мүмкүн, туугандар. Бул минги эмеспи? Жок, бул минги эмес. Минги эмес, үйрөтө элексиңер, а? Бул азап экен, азап. Така дагы көрө элек экен. Жок, така көрө. Така дагы көрө элек. Бирок эми адамы жабышып уже жакындай баштадыңар, а? Ооба. Кашкасын караңыздар, туугандар. Ат боло турган неме экен. Мында бутундагы агы дагы башкача экен, а, бунун, а? Куйма. Куйма, куйма. Караңыздар, туугандар. Бою канча чыгат? Бою 160 жетип калат. 1,60ка жетип калышы мүмкүн. Өтө азуу окшойт, а? Караңыздар, туугандар. Биринчи жолу жүгөн салыш азырчы. А, биринчи жолу салып атасыңарбы? Азыр биринчи жолу да, ошого кичине айран кылып атат. Мына көкүрөк тарабын бир сыйра көрсөтөлү, туугандар. Ден соолугу, жеп ичиштери? Жакшы, Аллага шүкүр. Жакшыбы? Жеши аман жакшы. Жеши жакшы. Жеши жакшы. Бул деле келгенине канча болду? Бул эми кудду ошондой. Мында менен чогуу келген. Экинчи номер менен бирге келген, ооба. Экинчи номер менен бирге келген. Ушул жерде каралып атыптыр да азыр, а? Ооба, ушул жерде кармайбыз да. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Эми баасын айтчы, Мухаммед Расул. Ака, бунун баасыны жабыштырып эле айттым. Экинчи номер караганда Кымбатыраакпы же арзаныраакпы? Кичине кымбатыраак койдум. Кымбатыраакчы? Бирок соодасы бар. Сайыпкер айтат, соодалаш керек, соодасы бар. Соодалашабыз. Канча дейсиңер эми? 230 деп койдум, ака. 10 000ге кымбат экен да? Ооба. Мынакей, туугандар, будан караганда 10 000 сомго кымбат ушул коюлду. 230 000 сом кеми бар. Достор, жазыңыздар, кайсы ат сизге жакты, аны комментарийге жазып кетсеңиздер болот. Азыр дагы сиздерге бир тору тайды чыгарабыз, биз менен чогуу болуп көрүңүздөр. Ал төртүнчү номерге коебуз, кеттик. Мынакей, туугандар, төртүнчү номердеги бул минги тай боюнча баштайлы, туугандар. Өзүнүн мындай мойнун алып жүрүшүн караңыздар, туугандар. Керилген мойну бар, бул бою чаканыраак экен, бирок азыр мүнөздөмөнү алалы. Бул ат боюнча мүнөздөмөнү айтпайсыңбы? Жашы кандай? Жаш эке, экинчи, үчүнчү чыккан номерлер менен бирдей. Жашы бирдей. О, жашы бирдей. Бирок бою чаканыраак экен, а? Чакпа, шустрый, кличка Шустрик буну. Кличка Шустрый. Ооба, Шустрик. Ана төрт асып турушту. Жиндирак кичине пейли бар. Жинди пейли барбы? Жинди деген кличкасы ham болуп калат. Буну үйрөткөнүңөргө канча болду? Эми үйрөткөнүбүз экен бир 4 күн, 5 күн болду, мына үстү турап. Кыйкырганда Ооба. 3-4 метр аттайт деген. А, мынакей, туугандар, атты көрүп турабыз. Эми бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Породасына эке, честно айтканда, бул неизвестно. Мен өзүм дагы билбейм, бул кандай порода. Бирок белгисиз. Ооба, белгисиз. Бирок жинди пелиси бар. Жинди пейли бар. Таканы жаңы эле калыпсыңар, а? Таканы кактык, ошол минейин деп кактым. Минейин деп калыпсыңар да. Бирок ток барбы, ток даңгел ошондо. Ошол чыккан биринчи, экинчи, үчүнчү атка караганда совсем даңгел токчу. Энергиялуу, а? Ой, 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 ой. Так, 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 так. Бер, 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 бер. Мынакей, туугандар. Аттарды көрүңүздөр, жаккан болсо чалсаңыздар болот, туугандар. Экранга баары коюлду. Бери бастырчы. Эми баасын угабыз. Баасы канча дейт? Бул жазга уже кунан болуп калган мал экен, туугандар. Тору кашка. Эми баасын канча деп атасыңар? Эң арзан кылып койдум баасынчы, аке. Канча? Жабыштырып эле. 150 депчи. 150 000 сом, а? Жинди экен да бул, а? Жинди, кличка Жинди. Жиндер деп коебуз арадачы. Шустрый жинди. Шустрый жинди. Мынакей, туугандар, төрт ат чыкты, достор, ноокаттан келип көрүп алып кетсеңиздер болот. Баалары айтылды. Мына жерде, тууган, бүгүнкү чыгарылган аттарды көрдүңүздөр. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгып баратат, туугандар. Баалар кандай коюлду, аны комментарийге жазып, кайсыл ат сизге жаккан болсо, өзүңүздүн оюңузду пикир кылып калтырсаңыздар болот. Сиздер менен Муз ТВ каналы, менин атым Замир болду, туугандар. Саламатта калыңыздар.